Кандай сиздер менин окуучуларым? Жакшы окуп атасыздарбы? Түшүнүктүүбү? Бүгүн буюрса 6-сабагыбызга келип жеттик. Бүгүн буюрса 2 тема 6 жана 7 топиктерди, топик дегенде мына кыска тексттерди окуп жетишебиз деп умут кылам. Биринчи тема 편의점. 편의점. Ушул жерде көңүл буруңуздар. 편의점 эмес, 편의점. 편의점 деген бул Кореядагы 24/7 иштеген магазиндерди айтат. Круглосуточно иштейт го. Ичинде магазиндин ичинде сатат. Мисалы үчүн CU, GS дегендер бар го. И жанынан дароо эле ысытып эле мына жей берсе болот го. Ыңгайлуу магазин, иши жанында эме столовый сыяктуу сразу жей берет ошонун баардыгын 편의점 деп айтат. 편의점. Бул Кореяда абдан белгилүү жана ыңгайлуу. Текст аябай жөнөкөй, кыска, бирок жаңы сөздөр көп чыгышы мүмкүн. 요즘 편의점 음식이 인기가 많아요. Ушул күндөрү дейт акыркы күндөрү ошо круглосуточный магазиндин тамактары белгилүү дейт, популярдуу болуп атат. 편의점에서는 음료수랑 과자도 팔고 김밥과 과일도 팔아요. Бул магазинде дейт ичимдиктерди, суусундуктарды дейинчи, 음료수, суусундуктар менен 과자 деген баягы чипсы, дагы эмне деп коет, крекер, вафли, печенье ушундай сыяктуу баардыгын корей тилинде 과자 деп айтат да, 과자. Ошондойлорду дагы сатат дейт, анан 김밥 сатат жана 김밥 менен жемиштерди дагы сатат дейт. 그리고 도시락도 팔아요. 도시락 дегенде биз оюбузга эмне келет жанагы ролтон, рамен сыяктуу бизде СНГда, Центральный Азияда сатат го, доширак аты. Доширак эмнеден келип чыккан? Доширак бул ошо магазинге кирсеңиздер, мындай ланчбокста мына сүрөттө көрсөтүлүп турат. 4 бөлүккө бөлүнгөн мындай тарелка, пластмассадан бир бурчунда тамак, бир бурчунда рис, анан кичинекей салат ушундай кошулат. Мисалы үчүн чет өлкөдө жумушка баратканда или окууга баратканда доширак салып берет да. Англисчеси lunchbox деп коет. Бул түштөнүү эмне деп койсок, кутучасы деп коебузбу? Ушуну салып берет да. Анын жанында ушул түштөнгөн тамагынын баардыгы ичинде болот. Ошондой түйүп салып берет. Мисалы үчүн бизде деле айылда талаага иштегенде, кой кайтарганы кеткенде түшкү тамагын түйүп алып барып берет го, или түйүп алып кетет чогуу, ошону доширак деп айтат да. Анан ошол доширак деген сөз түштөнүү кутучасы бизге раменди элестетип калганда ошо атты коюп койгон, доширак депчи. Мен мисалы үчүн кызым бакчага барганда күндө доширак салып беремин. Доширак дегенде кутучага түштө жей турган же болбосо перекустарды салып берем, ошону доширак деп айтат. CUга ошол круглосуточный иштеген магазинге киргенде доширактарды сатат, атайын даяр тамак. Аябай ыңгайлуу, аны микроволновкага эле ошол жерден эле салып, жылытып эле сразу жеп алсаңар болот. Түрдүү доширактарды сатат, кимпап менен, кимчи менен ичинде. Доширакто парайо дейт да, ушуну түштөнүү кутучасын сатат дейт. 편의점 доширагын 가격도 싸고 종류도 다양해요. Ошол магазиндин кутучасы или түйүнчөгү деп коелу, түйүп берген тамак түйүнчөгү десем болобу. 가격 дейт, баасы дагы арзан, 종류, көңүл буруп окугула. 종류 деген бул ассортимент, түрлөрү. 종류, түрлөрү дагы абдан көп деп айтат. 그래서 дейт, ошон үчүн, 그래서 бул адашып ушу сөздөрдөнчү, 그래서 ошондуктан, ошон үчүн, 그리고 деген жана деген, орусча и, and англисчесичи. 점심을 그래서 점심으로 편의점 도시락을 먹는 사람들이 많아요 дейт. Ошон үчүн дейт, түшкүгө дейт, түшкү тамакка ошо магазиндин түштөнүү кутучаларын алып тамак жеген адамдар абдан көп дейт да. Бул абдан удобный, арзан, барып эле даяр сатып алып, жылытып эле жей аласың. Кээде мен кечки тамак жасагым келбей калганда барып, ушуну доширак алып келип жейбиз. Көрдүңүздөрбү, сөздөр көп бекен, кыска болгону менен. Эми кийинки тексттерден билесиздер кандай машыгышты, баарын кайра түшүндүрүп отурбай эле коеюн. 편의점 деген сөзгө көңүл бургула. 편의점 болгон жок, 편의점. Бул жерде туура окуш керек болгон сөздөр аябай көп. Карагыла, мына кызыл менен белгиленгендер аябай көп экен. Ушунун баардыгын жакшылап жазып алыңыздар дагы. Мен англисчесин окуп берейин. These days, convenience store food is really popular.
At the convenience store, they sell soft drinks and snacks, and they also sell kimbap and fruit. They also sell lunch boxes. Convenience store lunch boxes are cheap and there are various kinds. So there are many people who eat lunch boxes from convenience stores for lunch. жаңы сөздер. 요즘 акыркы убактарда ушул күндөрү 편의점 круглосуточный иштеген магазин, ыңгайлуу, бул жерде англисчеден түз которсок ыңгайлуу магазин, дүкөнчө деп койсок болот экен. 음식 тамак, 인기가 많아요. популярдуу, 음료수, суусундуктар, 과자, снэк, перекустар, вафли, печенье, чипсы, шоң нерселер, пайыл, фрукты, доширак, түштөнү күйүнчөгү, түштүккү тамак бутучасы, 팔다, сатуу, 가격, 바스, 싸다, арзан, 종류, түрү, 다양하다, ар түрдүү, түрлүү деген. 점심, түштөнү, түшкү тамак, мокта же, сарамдыл адамдар, 많다, көп. 많다, көп. Андан кийин магазинге, дүкөнгө байланышкан сөздөр ылдыйда. 백화점 бул супермаркет. 백화점, мисалы үчүн Globus бар, Алма бар Кыргызстанда да, кайсы бар. Азия Mall бар, ошолорду 백화점. Супермаркет, супермаркет бул продукты саткан народный сакты бар го, народный, Globus, ошолорду айтат. 백화점дон айырмасы бул ошо сум ичинде бардык нерселер бар да, а супермаркет именно ошо народный, народныйда только продукты сатылат. Globus, мисалы үчүн ошолорду супермаркет. Кумон каге деген бул камок. Кичинекей эмелер бар го, жолдун боюндагы магазинде кумон. Кумон өзү бул тешик деп которулат да. Мисалы үчүн кулакты көзөгөндө тешийт го, ошол сыяктуу мурундун тешиги, ошону кумон деп коет. 편의점, 24/7 иштеген магазин. Маты деген магазин, маты деп билесиздер. Кореяда магазин айтпайт, Кореядагылар, Кореядагы кыргыздар маты деп коебузго. Шоппинг молл торговый центр. Аутлет деген бул баягы жаңы эле кийимдер, бирок срогу модасы өтүп кеткен, мисалы үчүн бренддер убагында өтпөй калган кийимдерди арзан нарсаны сатып ийет. Second hand эмес. Жаңы эле кийимдер, бирок ошол мисалы үчүн сезон өтүп кеткен кийимдерди арзан сатса, аутлет деп коет, аутлет стор деп коет. Андан кийин шоппинг молл, торговый центр дейт. 7-чи сабак өтүп атабыз азыр. 7-чи сабак. Бул жерде да кичинекей тыпыйган текст, бирок ичин казсак, азыр көбүрөөк нерселер чыгат. 한국에는 큰 쇼핑몰이 많아요. Кореяда чоң соода борборлору көп. 쇼핑몰에 가면 할 수 있는 게 정말 많아요. торговый центрга, соода борборлоруна барсаңар дейт, кыла турган нерселер абдан көп дейт. Ал жерден көп нерсени кылса болот деп которсок дагы болот. 옷 가게에서 쇼핑도 할 수 있어요. кийим сатуучу дүкөндөн 쇼핑 да кылса болот. 음식점에서 식사도 할 수 있어요. ашканалардан тамактанса болот. 영화관에서 영화도 볼 수 있어요. кинотеатрдан кино көрсө болот дейт соода борборунан. 요즘 새로 생긴 쇼핑몰에서는 수영장도 있고 찜질방도 있어요. акыркы убактарда соода борборлорунан дейт, 수영장, бассейн дагы бар дейт, анан чимжилбан бул сауна, банялар, корейский банялар абдан сонун болот. Ошондой банялар менен бар дейт. 비가 오거나 날씨가 추울 때는 쇼핑몰에 사람이 정말 많아요. 오거나 деген сөзгө көңүл бургула. Жамгыр жаап, же деген грамматиканы билдирет. Гона бул же. Жамгыр жаап, же аба ырайы суук болуп кетсе, торговый центрга адамдар абдан көп келет дейт. Адамдар аябай көп болот ичинде. Андан кийин бул жерден өтүп кете берейлиги, кандай кылышты билесиздер. Англисчесин окуп берейин. There are many big shopping malls in Korea. There are so many things you can do when you go to the shopping mall. You can shop at the clothes store. You can eat at the restaurant. You can watch a movie in the movie theater. These days, in the newest shopping malls, there are even swimming pools and spas.
When it rains or weather is cold, there are so many people at the mall. 한국, Korea, 크다, 종, 쇼핑몰, торговый центр, 많다, көп, 옷, киім, 가게, дүкен, 쇼핑, 음식점, ресторан, ашхана, 식사, тамақ, азықтар, 영화관, кинотеатр, 영화, кино, 보다, көру, 요즘 ақырғы уақыттарда, 새로운 жаңы, 생기다, пайда болу, açылу, жаңы магазин ашылса, ашхана ашылса, 수영장, бассейн, 찜질방, 스파, баня, 비가 오다, жаңбыр жоо, жаз, 날씨, ауа райы, 춥다, суық, 사람, адам, 정말 аябай. Андан кийин бул жерде 찜질방 жөнүндө жазылыптыр. 찜질방 бул Кореянын өзгөчө бир культурасы, муну деген баня ичинде болсо эс алып, ичинен тамак жеп, бизде деле Кыргызстанда азыр аябай өнүгүп, ушундай нерселер көбөйдү, акыркы 10 жыл ичинде. Мисалы үчүн ичинде биринчи этажында ресторация кылып, экинчи этажында баня, үчүнчү этажында бассейни бар, анын ичинде рестораны дагы бар, кино көрө турган бөлмөсү дагы бар, массаж ала турган жери бар. Ошонун баардыгын 찜질방 деп ушул жерде бир түн өткөрсө болот, ошол жөнүндө жазылыптыр. Кийинки тема биз транспорт жөнүндө окуйбуз. Автобус, транспорт жөнүндө түшүнүктүү болгон болсо, буюрса кийинки сабактан көрүшкөнчө жакшы калыңыздар, жакшы туруңуздар.